Үч балам бар. Чоңоюп калышты. Эң кичүүсү 10до, кызым 21де, балам 18де. Жолдошум да жакшы түшүнөт, колдойт. Кээде эми гастроль пастролдорго ушундай кеткенде кичине эметип калат эми, любой эле эркектин кыялы кармап калат да, анан ошондой эле. А так түшүнөт, колдойт. Анан кийин өзүм деле, мен өзү төрөлгөндө эле артисттердин үй бүлөсүндө төрөлгөм. Атам дагы Акылбек Абдыкалыков, кыргыз эл артисти, мамам деле Анара Назаркулова, Бейшенин таманында ойногон. Ошол артисттердин үй бүлөсүндө төрөлгөм. А эме бизди жанагы баарыбыз күлүп эле айта берчү да: «Айзада, сеники каныңда бар», — деп элечи, баягы кан менен келген сага деп эле ушинтип тамашалай берет да. Бир режиссер тиги ушинтип айтып калчу да. Төрөлгөндө эле ошо театрда жүрүп эле чоңойдум. Андан кийин өзүм да ушинтип окуу жайга өтүп калдым. Анан кийин ошо окуп бүтүрүп келип эле, ошондон бери эле эмгектенип келатам.